Салам, достор! Учурда биз Салкын Төрө 2 турак жай комплексинин В блогунун чатырында турабыз. Биз сиздерге буга чейин чатырда жүрүп жаткан жумуштар боюнча айта кеткенбиз. Дагы бир жолу эскертип айта кетсек, биз алгач ирет покрытиябызды 14 сантиметр калыңдыктагы монолиттик конструкция менен куюп, анын үстүнөн гидро жана теплоизоляция иштерин жүргүздүк. Андан кийин стяжкалоо иштерин жүргүздүк. Андан кийинки этабыбыз мына ушул чатырыбызды жыгач конструкция менен жасадык. Биздин жыгач конструкциябыздын өлчөмдөрү боюнча айта кетсек, стойкаларыбыздын өлчөмү 100гө 100, стропилабыздын өлчөмү 150гө 50 миллиметр болуп эсептелинет, а решеткаларыбыздын өлчөмү 25ке 100 миллиметр өлчөмүндөгү жыгач конструкциялар колдонулду. Мындан кийинки курулуш этаптары боюнча айта кетсек, бул жыгач конструкциябызды өрт коопсуздугунан сактоо үчүн атайын өрткө каршы средстволор чачылат. Андан кийин бунун үстүнөн атайын металлический покрытие жабылат тюнике менен. Андан соң чагылгандан сактоо үчүн молния отвод коюу иштери жүргүзүлөт. Урматтуу кардарлар, эгерде сиз үйүңүздүн ачкычын өз убагында алгыңыз келсе, Нургелди курулуш компаниясынан үй алыңыз.